Бүгүн 12 декабрь залкар жазуучу, ааламдын адамы Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү. Бул улуу инсандын туулган күнүнө карата анын үй музейинде эскерүү болуп өттү. Айтматовдун калеминен жаралган шедевр чыгармалар бүткүл адамзатты тилектештикке, инсандык асыл сапаттарды сактап калууга, айлана чөйрөгө аяр мамиле кылып, аны менен жоорулушуп өмүр сүрүүгө чакырып келет. Бул өспүрүм балдар атайын Айтматовдун үй музей менен таанышуу үчүн келишкен. Адабият мугалими Ажар Раимова мектеп окуучуларын Айтматов ааламына жакындатуу, улуу жазуучунун жашаган үйү, анын сыйлыктары менен тааныштырып, канчалык баалуу экендигин келечек муундарга жеткирсек, бул биздин тарыхыбызга кошкон салымыбыз болот дейт. Балдар келгенден кийин чоң таасир алып жатышат. Аябай чоң таасири бул Чыңгыз атабыздын алган сыйлыктары, анын жеткен жетишкендиктери, канча медаль, грамотасы. Бир эле биз тааныган өлкө эмес, биз тааныбаган өлкөдөн дагы алып келген сыйлыктарын көргөндө балдарга бир чоң үмүт, чоң түрткү болду деген ишеничибиз бар. Биз жөн келбеппиз, келгенде дагы атабызды жөн эле китептен же кинодон эмес, кадимки бир жан дүйнөсүнөн дагы тааныгандай болдук. Мекенибиздин бардык адамдарын, бардык жарандарын ушул үй музейине келип дагы таанышып кетсин демекчибиз. Анткени атын угуп алыстан жанына келсең бир киши дейт. Жанына келгенде Чыңгыз Айтматов атабыз бир киши эмес, миң киши экен. Бул дагы бизге аябай чоң таасир берип атат. Калемкердин чыгармалары дүйнөнүн булуң бурчуна тарап өз окурмандарын таба алган. Анын чыгармалары жүздөгөн чет тилдерине которулуп, аны аалам тааныды. Ал кыргызды, кыргыз жерин таанытты. Мектеп окуучусу Нурсултан Атаев залкар жазуучунун чыгармаларын кызыгуу менен окуурун айтат. Чыңгыз Айтматовдун көптөгөн чыгармаларын окугам. Анын ичинен эң жаккан чыгармалары Саманчынын жолу, Тоолор кулаганда. Да ар кандай чыгармаларын окурам, бирок ошолор эң жаккан, анан эң мындай жүрөгүмө жеткен чыгармалар болгон. Чыңгыз Айтматов аябай көп өлкөлөрдү көргөн. Мисалы, кээ бир Кыргызстан десең, башка өлкөгө барганда Кыргызстанды таанышы мүмкүн, таанышпашы мүмкүн да, а бирок эгер Чыңгыз Айтматов деп айтсаң, ошондо гана тааныйт. 2014 жылдын апрель айынан тарта заманыбыздын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматов жашаган бул үйдү анын үй бүлөсү атайын үй музей кылып ачышкан. Музейдин кызматкери жазуучунун туулган күнүнө карата бүгүн көрүүчүлөр жана коноктор арбын дейт. Өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. Өтө көп киши келип атат, өтө көп. Туулган күнүнө карата. А мындай күндөр мынча көп келбейт. Көбүнчө чет өлкөлүктөр келет. Киночулар келип атат. Улуу залкар кино режиссёру Болот Шамшиев келди. Көп-көп жолугушуулар болуп атат. Үй бүлөсү менен жолугушуулар болуп атат. Студенттер келип атат. Мектептин окуучулары келип атат. Бүгүн дагы журналисттерибиз дагы өтө көп. Жазуучунун жубайы Мария Айтматова жолдошу бул бөлмөдө көп убакыт өткөрүп, ушул жерде чыгармаларынын үстүнөн иштегендигин айтат. Ал чет өлкөгө көп чыкчу, бирок ушул бөлмөсүн ар дайым сагынып келер эле деп эскере кетти. Но всегда он стремился домой. Он знал, что он здесь. Его как-то он здесь успокаивался, приводил свои мысли в порядок. Дальше как-то планировал свою жизнь и свое творчество. Бүгүн жазуучунун туулган күнүнө карата экс-президент Роза Отунбаева да улуу жазуучуну эскерүү күнүнө катышты. Жараткан берген талант менен дүйнөнү багындырган Айтматовдун акылмандыгын баалагандар, маани маңыздуу терең сөзүн эңсеп, анын чыгармаларын ушул күнгө чейин кайра-кайра окуган окурмандары бүгүн жазуучунун үй музейине келип, залкарды эскеришти. Тазагүл Эмилбек кызы, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы.